Группа Одедайко переводится как «Барабаны Великого Эда». Это ныне город Токио. Встречаем композицию «Усудзуми». Присутствуете на весеннем празднике Сацуки Мацури. Это ежегодно празднуется у нас и в Японии тоже. Вот. Обычно на этот праздник мы собираем всех наших друзей. Ситек, Яйдо, Кендо, все японские виды единоборств, а также все виды хобби. Жылда ушул май айынын аягында Япония элчилиги чоң ушундай фестиваль өтөт. Бул Японияда өтөт. Ушундай бир Япониянын бир жакшы салты болуп калды. Ушул бизде Кыргызстанда кандай япондук ушул оюндарды ойносо, баягы восточный япондук единоборство деп коет. Бизде Кыргызстанда кендо бар, яйдо бар. Азыркы учурда карате бар, сумо бар. Ошолор федерациянын баардыгы ушул Кыргызстанда бир 10 жыл болуп калды түзгөнүнө. Ушул фестивалга дайыма катышабыз. Биздин сүйүүбүздү дагы тең бөлүшүп, дайыма кызыктуу болчу фестиваль болот. Площадка түзүлгөн, өзүнчө бир музыкалдык программасы түзүлүп, буякта Одедайко тоонун добул бастары көрсөтүлүп атат. Ошондой эле маданият площадкасы, ал жерде оригами, чай церемониясы, ошондой эле Жапон улуттук оюнчуктары көрсөтүлгөн.